Salmasılar bu urmatlı görürmenler, efirde Arçemiyece, Canan Alparuşsu, Mien Ömürbek Satayev. Bugünkü bizim konuğumuz Semetey Amanbekov, Bulak KG basmasının başka redaktörü, medya ekspert. Semetey, salmasız mı? Salamatlık, Ömürbek Mırza. Semetey Mırza, bugün basma söz erkinliğinin el aralık günü. Akırkı gezde bolu atkan medyalarga basımdık. Sizin oyunuz boyunca kanday ters tasirin berişi mümkün? Jalpı koomго, журналисттерге, блогерлерге? Rahmat. Birinciden bardık görermandarga arvanızlar. Aytınız bugün negizgi munda el aralık söz erkininin mayramı. Birok Kırgızstan'da tilekke karşı uşul bir mayramdık bir sezim jok da. Ankeni baruz görüp atabız. Akırkı uakıtta söz erkindikke abdan çoŋ basmırlоо болуп атат. Журналисттерге, блогерлерге, көз карандысыз медиаларга. Bir neçe taraftan basmırlı olup atat. Birinciden söz erkindigin çekit degen mıyzamdar kabul alındı atat. Bu mıyzam doğru gelip atat. Ekinciden janagınday sottor arkılığı, mıyzamdar arkılığı, azattık, jana başka saytlardı bögöttöp çektep atışat. Üçüncüden jurnalist bloggerlerin üstünden kılmış işkerleri işleri açılıp sottan deportasiya kılıp türmöge oturguzup jana başka uşunday ters jagdaylar bolup atat. Törtüncüden negizi büt internet tüyündördü, sosyalduk tüyündördü azır mında kiberbullying dep koyduk. Atayın jaldagan fake fabrikalar göz karandısı jurnalist bloggerlerin üstünden kiberbullying kılıp janagında jamandap даттанып, жаман сөздөр менен сөгүп, туура эмес терс информацияны берип, ушундай төрт тараптан сөз эркиндикке мындай чоң бир басмырлоо болуп атат. Эми терс карашыз эмнеде? Негизи бир суроо беришибиз керек ар бирибиз. Сөз эркиндиги Кыргызстанга эмне үчүн өтө баалуулугу бар? Эмне үчүн биз мындай эң негизгиси баалуулугубуз бул сөз эркиндик деп эсептейбиз? Илгертен бери эле кыргыз элибиз сөз эркиндик менен эң мындай негизги байлыгыбыз деп айтып келген. Билсеңиз, акындар жанагы байлык тойлоп барып, бул терс болгон бир жасалган иштерин, кемчиликтерин баарын ошол жактан өзүнүн ырлары менен айтып жиберчи. И бир дагы мындай бай же бий ошол акындарга кол салчу эмес, анткени ошол акындар нукура элдин ою кандай, элдин жүрөгүндө эмне бар, элдин эл арасында кандай сөз болуп атат экенин ошолорго жеткирип турчу да. Анан ошону угуп алышып өзүнүн жумуштарын, иштерин мындай түздөп турчу да. Азыр деле азыркы Кыргызстанды карасак, азыркы деле учурда эң биринчи мындай коомдун ишенүүчүлүгү, коомдун нерви деп айтсам болот, бул журналисттер, эркин блогерлер. Эгерде бир жактан бир көйгөйлөр пайда болсо, атка минерлер туура эмес жолго түшө алса, бюрократияга түшө алса, ошонун баары журналисттер чагылдырып турат. Азыр өзүбүз баарыбыз билебиз, эл укук коргоо органдарга ишенбей, прокурорлорго, милицияга, сотторго ишенбей, эгерде бир көйгөй болсо, түзмө түз эркин көз карандысыз медиаларга барып, ошолорго көйгөйүн айтып, анан чагылдыргандан кийин атка минерлер ошол суроолорду чечип атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул абдан чоң медианын жана элдин ортосунда болгон көпүрө, диалог түзгөнгө мындай көпүрө болуп берет. Экинчиден, эл ошол медиа аркылуу өкмөттүн иштерин мындай көзөмөлдөөгө алынат да, анткени конституция боюнча эң биринчи бийлигибиз бул эл. Ошол элге дагы жакшы, бийликке дагы жакшы. Турат, көйгөйлөр бар, каяка көңүл буруш керек, каяка күчтөр думарын жибериш керек, жанагындай ызычуу болуп кетпесин жана элдин чын эле тагдырлары чечилсин деген ойлорун билдирет.
Çok dileğe karşı hazır görü atavuz. Uşul kibir biliktin ökülderi, uşul diyalogtu gör albay, uşul diyalog öpürönü sınırganga hareket kılı atat. Bu abdan ters, jintik kalp gelişimdün, ankeni janagı otto kaynağan gazanday olup, eğer de bunday buunu çıkarıp durbasak, görbe durbasak, bir vaqtı kazan jarılıp ketişi mümkün de. Oşogo, oşon üçün men oylayım, oşogo jetkizbeş üçün şu diyalogtu kayradan gayra tüzüp, şu köprünü sındırbaş kerek de oylayım. Semidey Mirza, diyalog tüzüş üçün iki taraptan bunday birbirimenin süylöşüğü makul bolsa kerek. Azıkkı uçurda biyilik tarafından oşondo hareketler bolup atabı diyalog barış. Tileke karşı azırkı biylik en birinci biylike gelip atkanda bir çoğun uadasını bergen jurnalistler jana söz erkindigi munda kol tiybestigi bolot. Eki jıl mırda prezident Sadır Japaров konferensiya berip atkanda jurnalistler suroo bergen, ушу журналисттер менен мамилени кандай түзөсүз деп. Ошондо өкмөттүн курамы, толук курамы менен ошол жакта отурган Садыр Жапаров айткан, мына ушул өкмөттү силер сындашыңар керек. Жакшы силер сындасаңар, булардын иши жакшыраак болот, тазараак болот, эффективдүү болот. Ошон үчүн мен ойлойм, силер буларды сындап, а бир дагы өкмөттөгү атка минер журналисттерге сотко бербеш керек деген ой айткан. Ошондо биз абдан туура жумуш, туура жагдай катары муну кабыл алганбыз. Бирок тилекке каршы 2 жылда көп нерсе өзгөрүлүп кетип, президенттин жанында башка кишилер болуп калды, кандай болуп калды эми аны так айта албайм, бирок тилекке каршы ушул диалог ошондон бери жок болуп калды. Эмне үчүн диалог жок деп айтышыбыз? Биринчиден өзүңүз көрсөңүз, бул жылы көп убакыт мөөнөттүн ичиндеги президент бир да жолу пресс конференция берген жок, журналисттер менен сүйлөшкөн жок. Журналисттин атайын өзүнүн чоң бир майрамы бар, 7 ноябрда День печати деп коет. Ошондо ар бир президент журналисттер менен жолугуп, алардын ойлорун угуп, мындай диалог курганга аракет кылып аткан. Ошого дагы келген жок. Үчүнчүдөн, азыр мына мыйзам медиа боюнча мыйзам кабыл алып атабыз. Ошол жактагы аны президенттик администрация демилгелеп, азыр бизге да убада берген ушу диалог менен кошо иштеп, ошол бир мыйзамды жакшы кабатта бышыралы деп айткан. Бирок бир дагы сунушубуз ал жактан өтпөй атат, бир дагы биздин мындай айткан сөзүбүз кабыл алынбай атат. Биздин бүт жиберген сунуштар билбейм кайка кетип атат. Администрация президенттин өзүнүн эле сунуштары өткөзүп, өзүлөрү эле ошол мыйзамды жазып атышат. Мен ойлойм, бул абдан чоң катачылык, анткени президент бардык бутактар менен диалог тапты. Керек болсо мурда болгон экс президенттер менен диалог курду да, бир стөлгө отуруп. Эми мен ойлойм, журналисттерге деле учур келди. Абдан туура кадам болмок, эгерде бүт сөз эркиндиги, көз карандысыз журналисттерди, блогерлерди болобу, мамлекеттик журналисттердин баарын бир тегерек столго отургузуп, башыбызды кошуп бир сүйлөшүп алсак, ушундай тарапка баратабыз, ушундай болобуз деп бир оюбуз болсок, ошондой диалог башталмак деген ойдомун. Азыр тилекке каршы ошондой диалог жок болуп атат. Бир тараптуу эле эркин медиаларды жөн эч бир фактка таянбай эле айтып атышат, мына сөз эркиндиги бар деп коюп, бирок мына өзүбүз көрүп атабыз, Азаттыкты жабышты, Next TV үстүнөн кылмыш иш болду, Болот Темировду депортация кылышты, блогерлерди камап атышат, поликлиникага сотко берди, кактусту сотко берди. Ар бир тараптан ушундай басым урулуп болуп, бирок сөз эркиндиги бар деген сөздү айтып атат да. Эми менин сөзүм жетишпесе, рейтингдерге көңүл бурсак, бүгүн мына Репортеры без границ деген чоң авторитеттик эл аралык уюм бизге биздин рейтингди чыгарганда, рейтингдин ичинде биз 23-чү орунду ээледик. Мурда 72-чү орун болчу. 51 позицияга бир жылда төмөндөп кеттик. Бул деген 13-14 жылда болбогон нерсе экен. Теги Бакиевдин учурунда жанагы журналисттерди өлтүрүп, түрмөгө каматып, ошондой эле ошондой ылдый рейтингге түшүптүрбүз. Азыр мына кайра ошого кайталап келдик. 100'дөн
ar daim 100'den ıldığı bol çıktı. Hazır mına 123'e çıkıp gettik. Bu degen düzme düz. Fakt düzme düz. Şunu görsete otat. Birok anı uqpay ele prezidentin administrasyonu ökülder ayta otat. Buna söz erkindigi bar. Barınar sülü atasına ayta otasınar dep. Birok buna faktlar başkan ayta otat. Semide Mirza, мындай тенденцияны өзгөртүш үчүн кандай дагы кадамдарга барышы мүмкүнбүз? Диалог түзөлү десек, бийлик тарабынан андай аракеттер көрүнбөй. Мына бүгүн деле чоң тегерек үстөл болду, сиз да катыштыңыз, мен да аякта болдум. Аяка да бийлик тарабынан эч ким, бир да адам келген жок. Бул эмне тогот бустузлук бу же түшүнүксүз болуп атат да? Менин оюмча бийлик өкүлдөрү журналисттин ролун туура түшүнбөй атат. Мына азыр бүгүн дагы жогорку кеңештен депутат блогерлерди сындаптыр, мамлекеттик мекемелерге барып иштетпей атат, камерасы менен кирип эле Эми мен мындай айта кетем да, бул көйгөйдү туура эмес жагынан чечип атышат. Кайсы жактан чечиш керек? Эгерде больницаларда, школдордо, мектептерде, бала бакчаларда ошол паракорчулукту, взятка алмайды, бюрократияны жоюшса, анда эч кандай блогер барып аяктан ызычу салбайт. Карапайым эл чындыкты издеп, бийликке ишенбей, аргасыздан блогерлерге барып, өзүнүн арманын айтып атат. Өзүнүн сөзүн айтып атат. Ушул жактан жардам сурап атат. Анан блогерлер болобу, журналисттер барып, ошол көйгөйлөрдү. Ошону көрүп, батка минерлер башкача түшүнүп атат. Мына блогерлер ушундай кылып атат. Туура эмес чечип атасыңар. Ошол мектептин каражатын көбөйткүлө. Бала бакчанын зарплаталарын көбөйткүлө. Дарыканалардын условияларын көбөйткүлө. Же паракорчук башка врачтарды жумушта алгыла. Ошентип көйгөйдү чечиш керек. Бул мындай кичинекей масштабтарда айтып атам. Чоң масштабтарда журналисттердин карасаңар чоң коррупциялык схемаларды ачкан болчу. Анын артынан биринчи журналисттер иликтеп, анын артынан анан укук коргоо органдары иштеп, бюджетке миллион деген сомдорду кайтарып атышат. Ошол үчүн журналисттер куугунтукка түшүп атат. Менин түшүнүгүм боюнча, кээ бир аткаминерлер, кээ бир бийликтин өкүлдөрү ушул алардын паракорчулук схемалары ачылып калбасын деп сөз эркиндикти атайын ага бөгөт кылып атышат да. Анткени эгерде мамлекетке, элге жардам беребиз десек, анда чогуу иштешип, чогуу бир багытта алып бармак да. Мен түшүнүп атам, кээ бир жерлерден блогерлер, журналисттер туура эмес жазып коюшу мүмкүн. Мен түшүнүп атам, бирок бул каталарды чогуу оңдосок болот. Эгерде мамлекеттик органдар жардам берип, биз өзүбүз маалыматты берелик, так маалыматты берелик, ушундай чагылдыргыла чогуу иштешелик, бирок силер туура кылып атасыңар, ушундай көйгөйлөрдү көтөрүп атасыңар деген чогуу бир багытка түшүп иштешсек, анда мамлекетке дагы, элге дагы, бийликке дагы туура шарттар болмок, түшүнүктөр болмок. Аны көрбөй эле мына силер декларацияны карап атасыңар, менин мүлкүмдү карап атасыңар, менин бизнесимди карап атасыңар деген өзүнүн мындай көрө албастык сөздөрүн айтып атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, бийликтин өкүлдөрү журналисттин туура, накта ролун түшүнбөй атышат. Эмне рол ошондо түшүнөт? Ошон үчүн ошол кадамдарды жасабай атат. Мен ойлойм, биз дайыма диалогко ачыкпыз, биз дайыма өзүбүздүн кадамдарыбызды жасайбыз. Анткени биздин максат бул саясат эмес, биздин максат бул бийлик эмес, биздин максат бул биздин кыргыз элибизди, кыргыз жерибизди прогрессивдүү, демократиялык, укуктуу алкакка салып, паракорчулукту жоюп, мындай өнүгүү жолун салганга аракет кылып атабыз. Журналисттердин баарынын ою ошол болуш керек деп ойлойм. Ошол эле кезде бийлик, эркин медиаларды силер батышчыларсыңар, ошол батыштын пропагандасын терс жагын Кыргызстанга пропаганда кылып атасыңар деген ойлор да аз эмес. Бул эми манипуляция да, туурабы? Абдан туура, бул манипуляция, бул
бул манипуляциядан көбүрөөк бул накта пропаганда деген ушул. Анткени бул негизи бул прием тиги Орус Федерациясынан чыккан жанагы көз карандысыз журналисттер алардын паракорчулук схемаларын таап, чоң-чоң особняктарын таап, үйлөрүн таап, банктагы жаткан акчаларын таап, мунун баары силер туура эмес жол менен тапкансыңар, бюджеттен урдап алгансыңар. Орус элибиз өтпөй жатат, анткени бюджет акчаны төнтөккө салганлар деп алар ушуну иликтүү чыгарганда, алар мындай ошого бөгөт салабыз деп, ошого бирдеме кылабыз деп ошондой бир прием таап чыгышты. Мына булар деген батышчылар, булар деген жана ЛГБТ, бир эле сөзү ЛГБТ, башка эчтекеси жок. Ушу ЛГБТнын бир пропагандасын кылып атат деп. Эми мен ойлойм, кыргыз элибиз өзү деле жакшы түшүнүп турат ЛГБТ деген эмне, андай биздин салтыбыз да жок. Жана мен мындай батыш жактан дагы бир эле кемчилигин алып, мындай бүт баарына шек салмай деген бул мен ойлойм туура эмес нерсе деп. И ошол Орус Федерациянын ушул пропагандалык ошол приемду бизге да алып келишти. Эгерде көрсөңүз, жала ушундай жала жапкан пропагандасы, жалаң эле мындай туура эмес бизнеси бар же туура эмес ишти алып барган эле кишилерди ошолорду айтат да. Мен ойлойм, бунун баары кыргыз элибиздин мындай психологиясына мындай эми мындай экен да, жала жапкандын мындай канчалык көбүрөөк жала жапсаң ошончо көбүрөөк ишенет экен да. Анан ошого мындай эч кандай чек жок эле жала жаап атышат да. Мен ойлойм, кыргыз элибиз кичине медиа башка өлкөлөргө караганда мындай аң сезими тереңирээк, алар көрөт да агы каякта, карасы каякта деп. Бирок туура айтасыз, ошондой приемдорду абдан колдонуп атышат азыр. Сөз эркиндиги бул жеке эле журналисттердин көйгөйү эмес да. Сиздин оюңуз боюнча ушу биздин жарандар түшүнүп атабы, бул сөз эркиндиги бул жалпы биздин коомдун көйгөйү да? Менин оюмча биздин карапайым элдер аягына чейин түшүнбөй атат канчалык бул коркунучтуу нерсе, эгерде мындай тенденция мындан кийин деле уланса. Мен мурун ойлоп аткам, чын эле бул карапайым эл кичине ошону түшүнбөй атабы деп. Курсак ток болсо, свет бар болсо, көмүрүм бар болсо, жерим бар болсо, анда сөз эркиндик мага мүмкүн кереги деле жок деген ойдобу деп. Бүгүн бирок жанагы сиз айткан чоң тегерек үстөлдө 24KG журналисттери бир ролик кылыптыр. Эшикке чыгып эле жанагы саясатка аралашпаган жөн эле карапайым элден сурамжылоо кылыптыр, баардыгы айтыптыр жок, сөз эркиндик бизге абдан керек деп. Анан мен дагы бир жолу эскертип кетейин, негизи бул сөз эркиндиги деген Кыргызстандын генофонда бар окшойт да, код гена деп койчу эле, ошол гендин кодунда бар окшойт. Анткени биринчиден албетте түшүнүрүк бар, эгерде сөз эркиндиги болбосо, сындоо болбосо, иликтөө болбосо, журналист блогерлер болбосо, анда аткаминерлер мындай өзүнүн бийлигин чексиз кылып алып, каражаттардын баарын өзүнө түшүрүп алып, карапайым элге азыраак каражат жетип калат, каражат жетпей калат деп, анан негизи экономика терс абалда кетип калат деген ал түшүнүк бар биринчиден. Экинчиден азыр дагы мындай оюма келип атат, кыргыз элибиз даже токчулукта үй болсо да, машинеси болсо дагы, жумуш болсо дагы, бизнес болсо дагы, бар болсо деле, негизи өзүнүн сөз эркиндигин ачыкка чыгарып мындай баарына сүйлөгөнүн өзүнүн мындай ичиндеги сүрүү, ичиндеги калоолору деп ойлойм да, айтып атпаймынбы, коду бар деп. Ошон үчүн мен ойлойм, кыргыз эл эч качан сөз эркиндигинин ролун ылдыйратпайт. Мына үч революция болду, төңкөрүш деп айтып атат кээ бирлер, ушул үч революция болду. Үч революциянын артында ар бир үч президент сөз эркиндикке мурлу бөгөттө ошондон баары ушунун баары ошолдон башталган. Эстеп кетсек, мына Бакиев убагында журналисттерди өлтүрүп түрмөгө камап чыккан,
Атамбаев журналисттерге миллион деген исктерди берип, анан өзү түрмөгө түшүп калып, анан аябай өзү да өкүндү. Журналисттерге анда тийбей эле койсом болмок экен, анткени эгерде журналисттерди уксам, жанагындай багытка жеткирмек эмесмин, көрмөкмүн, ким дос, ким душман, кандай багытта баратабыз, аны көрмөкмүн деп өзү мына 2-3 жолу түрмөдө отурганда айтты. Аскар Акаевдин дагы акыркы убакытта көрүп калганбыз, көп сотторго берип, көп мындай бөгөттөп, ошонун баары сөз эркиндиктин артынан революциянын баары төңкөрүштүн ачыгы. Мен ойлойм, ошондогу абдан эске алып туруш керек. Ошон үчүн сөз эркиндик мындай басмырлоо деген туура эмес жол деп ойлойм. Кечээ күнү президенттин пресс катчысы Дайырбек Орунбеков өзүнүн Facebook баракчасында журналисттерге, блогерлерге кайрылыптыр. Мындай терс маалыматты жазбай койсоңор жакшы болот эле, анткени бул биздин туризмге терс кесепетин көргөзүшү мүмкүн деп. Муну кандай кабыл алдыңыз? Бул кошоматчылыкпы же манипуляция, кандай түшүнсө болот? Эми биринчи айтып кетейин, мына мисалы катары Таластагы жанагы чөнтөк ууруну кармалбадыбы? Анан чөнтөк ууруну кармап, милицияга бербек эле, милицияга берсеңер бул аны кое берип коет деп өзүлөрү мындай ага бир наказаниеге аракет кылышты. Ошону мисалы келтирди. Ошол көйгөйдүн тамыры эмнеде? Эгерде журналисттер жазбай койсо, ошол көйгөй чечилеби? Албетте чечилбейт, карама каршы көбөйөт. Бул көйгөйдү башка жол менен чечиш керек. Бул укук коргоо органдарга, милицияга, милициянын жумушун катуулатыш керек. Эгерде эл ишенбей жатса, демек көйгөй ошол жакта бар. Демек ошону чечиш керек. Бул Таласта бир жолу болду. Ал көйгөйдү журналисттер жазбай коюп, эч кимибиз билбей калып, резонанс жок болуп калса, эртеси күнү ошол чөнтөк ууруну бирдеме кылышат, туурабы? Ал чыгып кетет. Журналисттер жазбаса, телефон бар, телефонго бирөөлөр тартып, соц тармактарга таркатат. Ошон үчүн мен ойлойм, бул абдан туура эмес ой, анткени карама каршы журналисттер ошондойго резонанс кылып, бийликтер болсо УВДнын начальнигин чакырып, ГУВДнын начальнигин чакырып, мына ушундай проблема бар, ушул проблеманы чечиш керек. Милициянын жумушун ротация кыласыңарбы, элди чакырып сурайсыңарбы, кайсыл жактан туура эмес эмне болуп атат, участковыйлар туура эмес иштеп атабы, оперлер туура эмес иштеп атабы, ошол проблеманы чечелик, мындай случайлар башка болбош керек деген ошентип чечсек, ошондо коопсуздук дагы болот, ошондо туризм дагы болот. Эгерде көз жапсак, дагы бир жолу айтам, анда ал проблемалар өтө көп болуп кетет. Анда жалаң эле туристтер менен кыргыз жарандарыбыз өзүбүз аякта жашаганга, Кыргызстанда жашаганга мындай коркунуч болуп калат деп ойлойм. Ошон үчүн мен ойлойм, бул туура эмес. Албетте ар бир кылмыш болобу, терс негатив болобу, аны менен мен өткөн үстүдө айтып кеткендей башка жолдор менен күрөш керек. Ошол негативдин түбү эмнеде, тамыры эмнеде, ошол жактан жумушту өткөрүш керек. Эгерде баары жакшы болуп, мындай поводтор жок болуп калса, анда журналисттер жаман негатив эмелерди жазбайт, туурабы? Поводтор жок болсо, анда жазбайт. Ошондо туризм дагы өнүгөт, баары деле өнүгөт. Семитей мырза, мен оюмча бийлик мындай коркутуу кадамдарга барышы, бул ушу журналисттерди, блогерлерди коркутуп алабыз деген ой менен балким кылып атышат. Кыргызстанда негизи журналисттерди, сөз эркиндигин такыр жокко чыгара алабы бийлик? Менин үмүтүм боюнча албетте чыгара албайт. Бирок азыр мурдакы заманга караганда тилекке каршы эл аралык саясат өзгөрүлүп кетти. Эгерде мурда журналисттер, блогерлер жалаң эле биздин жергиликтүү бийликтин көйгөйү болсо, азыр тилекке каршы биз көрүп атабыз, Украинадагы согуштан кийин
bizge başka çoğun ülkelerden ışınday bir buyruklar gelip atar. Sizler de erkindik bol boş gerek. Sizler de söz erkindiki bol boş gerek. Antkeni sizler bağırınlar bizden jasağan işleri üstü koldop, bizden bunday jakın dostuz boluşunlar gerek. Başka jaka tartıl baş gerek degen bir çoğun sayasatka malın kaldı. Uşul jaktan bizden atkamilerlerden bir çoğun tam doğru oturatta kaysı yol menen barabız? Kim duğabız? Bir çetinden bunday Orsların jomoğunda aytkanda tömnö tsarstvanın yolu var. Büt bardık dünyalık izolyasiyaga aparat, büt dünyanın progresifdüü ölkölörgö karşı barıp, jok biz ушул ушул жолду тандайбыз деген турсак болсо, анда ошол жолду тандап, ошол жака барсак, албетте ошол терс күчтөрдүн аракети менен сөз эркиндиктин özögünü balta çapsa olat da öyle. İkinci yol bu elbette buna progresiflik dünyanın bari bunda soğuş bol boş gerek 21. kılımda bir memleket ikinci memlekette kol sal baş gerek baldardı, ayaldardı, karılardı öltürgöngö bol boyut. Konflikt bunda sülöşü menen çeçiliş gerek degen ошол прогрессивдүү өлкөнүн тарабын тандасак, анда албетте сөз эркиндиги ал жактан өркүндөйт деп ойлойм. Ошон үчүн биз бир чоң тандоодо отурабыз, анткени тилекке каршы бир мамлекеттен абдан биз мындай зависимый болуп атабыз. Көп немелерден биздин кыргыз жарандар да иштеп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, бул жактан чоң дипломатикалык бир искусствону кошуш керек, дипломатикалык аракеттерди кылыш керек. Ушул биздин кичинекей өлкөбүз чоң эл аралык саясатта мында чөгүп кетпегендей кылып. Сөз эркиндиги боюнча мен таң калтырганым бир да, жалаң эле сөз эркиндиги эмес, мисалы үчүн кыргыз тилибиз боюнча өзүбүздүн позицияны айтсак эле өйдө жактан башка чоң өлкөлөрдөн бизге өзүнүн сөзүн айтат. Кыргыз тилин өнүктүрбөгүлө Başka dil dağı kırgız dili menen koşu uşunday oluş gerek. Rasmi dilinler önügüş gerek. Kırgız dilinler de toktotukla de öyle oyun ayıtat. Özübüzdün Bişkek'teki jaşabatkan rayondun atın almaştıralık desek de oşunday bir şantaj bolu, korkunuş bolu, oşunday bir sözlerine aytkan abdan tañkaltırat. Anткени biz emi 91. yıldan gel atıp egemendüü göz karandısız demokratikalık özübüzdün mamlekettiribiz bar, bilgibiz bar, tuubuz bar, sonumuz bar, elibiz bar. Men oylayım biz özübüzdün kızıkçılığı menen, kırgız elibizdin, kırgız mamleketibizdin kızıkçılığı menen jaşaşıbız kerek da. Ar bir suroodo kırgız tili bolobu, söz erkindigi bolobu, любой бир суроодо эң биринчиден биздин кызыкчылык болуш керек. Тилекке каршы эгерде биздин кызыкчылыкты башка мамлекеттер урматтабаса, анда ойлонуш керек. Эгерде урматтабаса, анда эмне себептен биз алар менен бир багытта барышыбыз керек? Мүмкүн бизди кул катары көрүп атабы же мындай ылдыйрак катары көрүп атабы? Ошондой мамлекет менен туура эле göz cücüm oşul aytkan tura elebi oşul degen bir çoğun soru koyuş gerek de. Men öyleyim bulcaktan negizi bizdin birlik dağı diplomatikal struktura dağı abdan çoğun bir göy tüştü problemağa tüştü kanday kılavuz de oşulcaktan abdan tura çeçimder de kalış gerek. Birok ар бир ушундай буйрук берип атканда бир эле жообубуз болуш керек. Бул кыргыз элибиздин кызыкчылыгын биз карашыбыз керек. Сөз эркиндиги буга ошонун катарына кирет деп ойлойм. Сиз Орусия жөнүндө айтып кеттиңиз, бирок ошол эле биздин коңшу мамлекеттерде Казакстанда мисалы азыр бир топ демократиялык өзгөрүүлөр болот. Туурабы? Ошол эле Украинада согушка болуп аткан позициялар боюнча бүгүн тегерек сөздө депутат Адахан Мадумаров деле айтып кетти. Өзбекстанда да ушундай бир топ демократиялык өзгөрүүлөр болуп атат депчи. Биз кайра эски жолго түшүп баратабыз да. Мурдагы мен сизге көбүрөөк айтайынбы?
азыркы биз майып кылып аткан темабыз эмне? Сөз эркиндиги. Толук айткандыгы толук айтканда сөз эркиндигине болуп аткан басым Кыргызстан Туркменияга айланып баратабы деген тема. Өткөн жумада биз Туркияда болдук. Ал жактан Туркменистандын журналисттер менен бир иш сапарда Түрк элинин коммунисттердин симпозиумунда чогуу отурдук. Ошол жактан мен сизге дагы көрөрмандарга айтып кетейин. Туркмениянын журналисттери бизди абдан кандай десем, абдан чоң жаңылыктарга алып келди да. Таңгалдырды. Таңгалдык. Анткени Туркменистанда азыр сөз эркиндиги Кыргызстандан кем эмес деңгээлде турат экен. Алар ар бир мамлекеттерге барып ушундай эл аралык форумдарга катышат экен. Алар батыштан чоң-чоң гранттарды, проекттерди алат экен. Алар эми эң чоң мындай президентти көп сындап айт экен, бирок жергиликтүү бийликтин сопсонун эле сындап, сопсонун эле иликтөө факт чектерди жасап, ошолорду сындайт экен. Эми мындай бир стереотип бар да, Туркменистан деген бул бол жана Түндүк Кореяга окшоп бир сөз айтсаң эле сразу түрмөгө камайт, зинданга түшүрөт. Андай эмес экен. Алар прогресске түштү. Мен таң калдым. Алар жок, биз Кыргызстанга эми жете албайбыз, эми борбор Азиянын демократиянын аралысыңар деп. Бирок мен ичинен карап көрдүм, Туркменистан ошол убакытта алдыга жасап аткан кадамдарга таң калдык да. И биз азыр мынтип айта албайбыз, биз Туркменистан болуп айланып кетебиз. Жок, башка өлкөнү тандайлы, мүмкүн Түндүк Кореяны тандайлык деп. Казакстанда мына конституциялык реформа өттү, аякта азыр журналисттерге абдан чоң эркиндик берип атат. Граждандык коомчулуктун эркиндиктерин кеңейтип эркиндикти кемиткенден башкасы мамлекеттен акча берип мына туура иликтөөлөр жасагыла, чагылдыргыла, ушул паракорчулук болобу, үй бүлөлүк бийлик болобу, бюрократия болобу, ошонун баарын жойгонго мына мамлекеттик заказ деп коет, мына акчаны ошо менен иштегиле деген ушундай кадамдарды жасап атат. Өзбекстанда госзаказ деп коет, туурабы? Госзаказ деп коет. Өзбекстанда дагы бүгүн депутат Мадумаров айтып кетти, ал жактан дагы ушундай демократияга, сөз эркиндикке кадамдар жасап атат. Эми Мирзиёев менен Токаев, мен ойлойм, мындай прогрессивдүү эле адамдар, туурабы? Минимум деп айтканда мындай акыл эси бар адамдар. Алар көрүп атат, өзүнүн бийлигин нукура элге, нукура мамлекетке иштетем деп, карапайым элимдин деңгээлин көтөрөйүн деп, бийликти күчтөттүрөйүн десем, журналисттер эң биринчи дос деп булар ошол ойго келишти. Ошон үчүн мына конституциялык реформаны жасап, Мирзиёев дагы кылды. Ошон үчүн журналисттер менен чогуу кылабыз деп туура жолго түшүп атышат булар. Ошону эмне үчүн биздикилер түшүнбөй атат? Биз аларга караганда алдыдабыз, инструменттерибиз алдыда, элдин аң сезими алдыда. Биз аларга үлгү болуп беришибиз керек, биз аларга жол көрсөтүп беришибиз керек. Анан мына түрк элдердин симпозиумда абдан туура маселелер көтөрүлдү. Бул түркчө сүйлөгөн элдердин мамлекеттери биригиш керек деп. Анткени азыр дүйнөдө чоң-чоң бир оюнчулар ойноп атат, өзүнүн кызыкчылыгын э. Кошмо Штат Америкалар өзүнүн бир ролун ойноп атат, Кытай өзүнүн ролун ойноп атат, Орус Федерациясын. Ошолордун арасында калып калбай эле деп, алардын бирөөлөрдүн колунда курал болуп калбайлык деп, же оюнчук болуп калбайлык деп, же мындай разменный монета сыяктуу болуп калбайлык деп ушул түрк элдердин баары кошулуп атышат. Бирок көрүп атасыңбы, түрк элдердин баарында ушундай демократиялык сөз эркиндигин өнүктүргөн кадамдар болуп атат. Мен ойлойм, биз алдан ушундай терс кадамдардын баарын токтотуп элдер менен мүмкүн бир багытта басып, бир тарапта басып, анткени баарыбыз тууган элбиз,
Kazaklardan jakın, Özbeklerden jakın, Türkmenlerden jakın bizde hiç kim yok. Türklerden jakın. Tili bir, saltlar bir, özögümüz bir. Biz jaktan çıkkan, bir jaktan çıkkanmız. Oşon üçün oşonday bir jakşı emeler aytıldı. Siz tur aytasız. Oşo Kazakstan'da dağı, Özbekistan'da dağı, men sizge köbürek aytım, Türkmenistan'da dağı abdan çoŋ adamdar jasaldı. Türkmenistan jönündö çınında men üçin мындай чоң жаңылык болду. Sizden уккан маалымат. Биз өзүбүз таң калдык, аябай таң калдык. Анткени эми алар мынтип айтып койсо, бул бир жөн. Бирок биз бир стөлгө отуруп, кечки тамакты ичип, сүйлөшүп, анан биз эми тажрыйбалуу журналистбиз да. Көрүнөт да. Мындай сөз эркиндиги бар же жок. Мисалы үчүн түркмөндөрдүн өкүлдөрүн мен 2007 жылы Issyk Köl'de görgüm, takır başka olsun. Hiç kimden söyleşmeyi, bir söz ait albay. Bir kız oturdu ile oran olttur, anısını seçmeyi. Hazır görseniz bunlar bunday akışöt, ana koşmuştan progresif düz. Evropa var geldik, ayı progresif, tek var geldik. İlk balık, balık, büt canlarında sosyal maktardın, internetin, büt мындай мелочуна чейин түшүнгөн балдар экен да. Ошон үчүн ого абдан таң калдык өзүбүз дагы. Семендей мырза, биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Убакыт таап, кызыктуу мындай маалымат менен бөлүшкөн үчүн. Урматтуу көрөрмандар, силер менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз. Сак саламатта болуңуздар. Рахмат сизге, Семендей мырза. Рахмат, арманыңыздар.